Мен 40 хадиске киришебиз азыр. 40 хадиске бойдоктор үчүн. Кандай бактылуу бойдоктор э ушул хадистерди уккан бойдоктор? Бойдоктуктар бойдоктук менен коштоша турган мезгил келди эми. Биринчи хадис ва кала саллаллаху алейхи ва саллам. Бул хадис Ибн Мажа риваятлан, сахих хадис, тасдыкталган. Мен арада йалка Аллаха тахиран мутахаран фалитазаввуж аль-харайр. Ким көңүл буруңуз? Кимде ким Алланын астында таза бет менен, таза жүрөк менен жолугууну кааласа ал үйлөнсүн дейт. Үйлөнсүн. Бойдок өтпөсүн деп атат да. Ким Алла Таала таза бет, таза жүрөк менен жолуга турган болсо, таза абийир менен жолугам десе, ал үйлөнсүн дейт. Туура бул хадистин акырында харайр деген эркиндиктеги, азаттыктагы, боштондуктагы аялды алсын дейт. Бул хадис күңдөрүнө үйлөнүп алган зоорго айтылган да. Эми азыр күңчүлүк заманы жок, никени кастарлап мындайча айткандай никедеги адал нике менен үйлөнсө Кудайдын астына таза абийир менен барат деген сөз. Анан үйлөнүүгө маани бербесе оңго солго чыгып кетип абийири булганып калышы мүмкүн. Ал кандай бет менен Кудайдын астына барат деген сөз. Кандай бет менен барат. Бул бир. Экинчиси бул хадис имам Байхақи Шуабли иманда айтат. Сахих хадис бул дагы тастыкталган. Ида тазаввуж аль-абд дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Пенде үйлөнө турган болсо фақат истакмала нисфа динихи. Дининин тең жарымын толуктаган болот дейт 50%. Адал нике менен ата-эненин батасы менен үй бүлө кура турган болсо 50% дининин тең жарымын толуктаган болот дейт. Калганында эми 50%ында фалияттакила фин нисфил бақи калган бөлүгүндө жарты тең бөлүгүндө Кудайдан корксун дейт. Үйлөн ушунчалык экен адамдын такыбачылыгына түздөн түз таасир этет экен да туугандар. Үйлөнүү маселеси. А бизде тилекке каршы бир айга жетпей үйлөнүп талак бергендер көбөйүп атат азыр. Бул туугандар капа болбогула бул көпкөндүк бул. Бул эсиргендик. Биз көп туруп ушинтип талакты сүйлөп атабыз. Кутургандан себептен кечирип койсом бул катуу айтып алып алдым бул сөздө. Ошол себептен биз талак берип атабыз. Илгерки ата бабаларыбыздын убагына кайтсакмы, узак жол Мукай Элебаевди окусаңыз. Бияктан Төлөгөн Касымбеков атап сынган кылыч келкелди окусаңыз, ушундай каачылык заманда, ушундай жутчулук, жокчулук заманда адамдарга дан табылбай, жерди казып, кумурска уюгуна, кумурска дейм да. Эмечи? Жок жанагы. Чычкан. Чычкан уюгуна, генине ташып кирген буудайларды алып жеп калган заман болгон. Буудайдын машагы жерде ташталган эмес. Азыр нан ташталып атат. Ал учурда буудайдын машагы жерге ташталган эмес. Андай заманда адамдар талак берүү эмес, бири-бирин сыйлап калуу заманында болгон. Ошондой кыйын кезеңдерде да биздин ата-энелерибиз ажырашып кеткен эмес. Ошон үчүн жаштар үйлөнүүдөн алдын бир саамга ойлонуп туруп кадам таштабасак, мен уялып кетип атам. Уруша албай атам жаштарды. Уруша албай атам. Бир айга жетпей ушинтип талак берип кетип атат. Бул кандай бетбактык туугандар? Ойлонуш керек. Андан кийинки бул экинчи хадис кетти, үчүнчү хадис. Тазаввуж пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эркектерге сунуш айтып атат, пикир. Тазаввужул вадуд аль-валуд. Эки сыпаты бар. Эки сыпаты бар аял затын үйлөнгүлө дейт. Эч качан утулбайсыңар деп атат. Биринчиси көңүл буруңуз. Аль-вадуд сүйкүмдүү жароокер сүйүү бере ала турган аялга үйлөнгүлө дейт. А сүйүүнү ким бере алат? Ата энеси түгөл толук жашаган үй бүлөдө кыз сүйүүгө балкып чоңоет. Экөөнүн бирөө кем болуп калса аны сүйүүгө деп айта албайбыз аны мындай бир коомдон бөлүп. Бирок аныкы баары бир кемчиликтүү болуп калат. Ан үчүн демек биз үй бүлөлүү болуп калдыкпы, ата болуп калдыкпы? Жаман болобу, жакшы болобу, келинчегибиз менен никени бузбай, балдарды сүйүүдө бапес деп чоңойсок, ошол кызыбыз сүйүүнү алды. Алгандан ал сүйүүнү кийин бере алат. Өзүндө жок нерсени кимге берет ал? Өзүндө болсо береби? Кыргыздар бул акыйкат эмне деген? Казандагы чөмүчкө чыгат деген. Казанда болсо сөмүчкө сууруп чыгасыз, анан жок болсо катыратын эмне сууруп чыгарасыз? Факидыша арабтар айтат, экөө окшош эле. Теңирчилер асыл өрөт кылсалар арабтардын сөзүн дали келтиресиң. Муну мен кыргыздыкында дали келтирип атам, кыргызстандан арабтыкында дали келтирип атам. Факидыша ла йотихи. Өзүндө жок бирөөгө бере албайт дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сүйүү бере ала турган кыздарга үйлөнгүлө деген сөз ата энеси сүйүүдө чоңойткон кыздарды алгыла кем болбойсуңар деген сөз. Өткөндө бир устаз айтты, мага ошо аябай жакты. Азыркы учурда тилекке каршы көпчүлүк деп эле коеюн, кээ бир эркектер үчүн үйлөрү жөн эле жатакананын ордун басып калган дейт. Жумушту иштейт, келет жатакана сыяктуу телефону кармайт, жатат, тамак жеп кетет. Жатаканада өскөн, жатаканада тарбия болбойт ал. Жатаканада жийиркеничтүү иштер болот. Жатаканада.
Тілек қаршы үйі жатақанада ілі олып қалған, жатақанаға айланып қалған. Үйі жатақанаға айланған еркектердің үйінен тәрбие шықпайды кешіріп қойасы туғандар. Ошон айтып отыр, бірінші сұфат сүйі бер ала тұрған жарокер қызға үйленгілі, екінші оны көп бала тұрып бер ала тұрған аялдарға үйленгілі дейді. Енесінен қаралады екен. Енесінен қаралады екен. Екі сұфат. Не үшін фаинна мукасирун бикум лумам, анткені мен сілердің көптігіңөр менен қияматта сыймықтанайын дейді. Бұл хадис имам Абу Дауд Насаи риуаят қылған. Мулла-әлі қары шейх хадистің тоға теріне алып келіп қойып тұр. Мен сізге толық чоғы жайын айтып берейін. Хадистің башы өзі бір сахаба келгенде досы сұраған. Я Расулаллах елшісі, инна асабти имраатан, мен маған бір әйел өзі маған жуушы жөнетті деген. Қандай? Сөз салдырып атады маған деген. Қандай сөз салдырып атады? Зат имраатан заты мансып, ал билігі бар дейді, мансабы бар. Ва хасаб ата тегі күшті, анан ва жамал көріп десе көріп дейді. Мис мир екен да бұл. Вселенная екен. Елестетіңіз? Өлкелердің атын айтып қиқырып шығып қой жаңа. Ошондай дейді, сұлулық десе, шондай бір өңәлеттен қалып қаласың, сөзден қалып қаласың дейді таң сұлулығын астында. Бірок, ғойраннаха ла талит, бір еле болған айы ал төрөбейт екен. Төрт тарау өтіп, бір еле тарау үші кемшілікті екен, не қылайын дегенде, ошонда ұшыл жауапты айтқан. Жоқ, бала төрөп бере атқанда үйленгілі дегенде. Сұлулық көп көтірбайды екен де туған. Сыртқы сұлулық әдеп ахлақ начар болса, ал мәніге ие болбай қалады екен ертең. Албетте сұлулыққа дайым жастар қарайды, болғаны сыртқы сұлулық, ішкі сұлулық дал келсе, ошонда жашау көркө чыгат экен да. Ішкі сұлулық сізге болған мамилеси да туған. Сізге болған мамилеси. Азыр келет азыр. Төртінші хадис, ва қала саллаллаху алейхи ва саллям алейкум бил абкар дейді. Бойдоқ балдар, эми үйлене тұрған балдар, зинаға барбай таза жүрсе, мұрда кейін тұрмышқа шықпаған бикір бойдоқ қызға үйленсін дейді. Қыз. Улам айттырып бербеңіз, ар жағын өзіңіз түшініңіз ар жағын. Бойдоқ бала бойдоқ қызға үйленсін деп атады. Түшіндіңіз да? Бойдоқ қызға үйленсін дейді. Не үшін қарап тұрыңыз? Анткен ұсыл сұраулар көбейді да. 2 жыл, 3 жыл мұрда екен кассида сабақ өтсем, феминистер күшеп атқан заман болғанда, анан бір қыз сұрап қалды. Мен бойдоқ қызмын, бекірмін, анан біреуге екінші әйел болып тиейін деп атам. Қандай дейсіз деді. Анан тағы біреу сұрап қалды. Мен де бойдоқ қызмын, біреу бір әйел кетіріп тұр, ошоға тисем не болады десе мен айттым. Шариатта зина болмайды. Неке менен тиіп отасы болады. Болғаны жақшысы сіз бойдоқ балаға тұрмышқа шығыңыз десе, келіншегім айтып қалды, комментарийде өзлерінше іле соғышып кетті. Ал мен ішімде іле жоқ өзім. Молда айтады кетеді да. Қынаптап турасын айтса болды. Бұл молдалардың жүрегінде сүйі жоқ, бұлар шындай шындай деп. Жоқ, бізде сүйі бар тескерсінше. Сіз білмейді екенсіз. Анан екінші молдадан өткен романтик адам жоқ өзі. Анан екіншіден екіншіден туғандар. Ал ова бұлар деген романтиканы білмейді. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан түз өзінен тәрбие алсаңыз, ішеніш бар еле сізге. Сіз бойдоқ болып ошондай қызды ала тұрған болсаңыз, сіз ертең аның жуандығын бетке салбай жашап кетеді елеңіз. Мәселе тәрбиеде болып отпайбы? Бүгін күйдім сүйдім деп ішқуаздық менен алады, ертең біраздан кейін аны зарлатып таштап башка бирөөнүн кетип калат. Мәселе биз узакты айтып максат кылып айтып атабыз дар жагын. Туруп берип ошону бетине салбай өмүр бою аздектеп жашасаңыз базар нет, базара нет. Анан эртең таштап кете турган болсоңуз кечирип коюңуз таксырым анда. Туурабы? Базар бар болуп калат бай анда. А базарды зычуу болот анда. Силер алейкум билам кар деп атат, кыз кишилерге бойдок эркек бойдок кыздарга үйлөнсүн деп атат. Түшүндүңүз да? Не үчүн десе анан биздин эркектер шариатта төрт бар экен деп жана капчыгы чоңдор жалаң бикир кыздарды алган ошол дагы жакшы эмес. Мен законду бузуп аткан жок. Мен шариатты айтып атам. Эртең контекстти бурмалап кетпесин. Шариатта көп аялдуулук демден айткан. Жесирди алсын, жетимдерди баксын деп айткан. Бойдокту бойдокка ташташ керек, туурабы? Анан жалаң бойдокторду өзүнө алып алып, анан жүрөт да анан бойдоктор суроо сурап, биз жубандарды алсак болобу анан деп. Чын? Эмне кетсе тиги капчыгы калыңдар жанан бойдоктор терип кеткен. Андай болбойт туган, андай болбойт, ынсапчуулук керек, чын да. Алейкум бил абкар, ошондой бойдок эркектер, бойдок кыздарды алсын. Эмнеге? Биринчи себеп көңүл буруңуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям 14 кылым мурда айткан. Фа иннахуна а'забу афвахан. Бойдоктордун оозундагы ширини кетелек болот деп атат. Бул түз маани дагы, өтмө маани дагы. Ширини ширеси кетелек деп атат. Ширеси кетип калган алманы жесеңиз таамы деле жокту. Мисалы, ГМО деп коет, Кытайдан келип калган нерселерди жесеңиз. Мисалы, бизде Египетте, Кыргызстанда биринчи Египетке барганда таң калганбыз да биз. Эки таң калган нерсебизди айтып берейинби? Биринчи. Египетке бардык. Эми биз биякта ханафи мазхабтабыз да. Айт намазына түш келип калыппыз. Түшүп эле уйкубуз толуп кан элек аэропорттон келип.
эмелерди буюм тайымдар коюп айтнама туруп балдар мынтип кыйналып байкуштар жолдон кыйналып уктап баратышат экен. Валал болин амин деп жалпы айтса ойгонуп кетишти да баардыгычы. Ал жерде шафи масхаб да. Эми бул исламда бар, шафи масхабта бар ал далилчи. Бизде эми баягы ичтен айтылынат. Анан экинчи таң калганыбыз бүлдүркөндүн өңү биздикиндей эле өң, биздикинен көлөмү чоң, жанагындай алма эмелер, дарбыз жана башкалар, арбыздар, бирок даамы жок. Жөн эле сууну жегендей эле болосуз. Ошон үчүн бир тууган бирөөнүн оозу тийип кеткен алма, ал гепатит Б болушу мүмкүн, шилекей аркылуу С болушу мүмкүн. Анан эми таза болгон күндө деле адам мындай тазаны жегиси келет да. Бойдокторго ошону айтат, оозунда ширини калган болот дейт. Мунун биринчи мааниси жанагындай эч ким даам татып көрө элек болот, экинчиси көп турмуш көрүп калган аял салыштырып калат деген сөз. Бир ирет бир же эки турмушту көргөн аял, аялда күнөө жок. Эркек мурдагы эки күйөөсүнөн мыкты болуп чыкса, сөз жок. Базар жок деп атпайбызбы? Сөз жок. Начар чыгып калса салыштырып өтө берет байкуш. Сен мындайсың дегендегиңиз деп тарбиясы тайка болуп калса оозунан жаман жаман сөздөр чыгып калышы мүмкүн. Эми аял заттыго биз айыптай албайбыз. Экинчи ва анта кархаман бойдок кыздарга үйлөнгүлө деп бойдок балдарга айтканы алардын жатыны таза болот дейт. Мисалы дейли, муну мисал менен түшүндүрөлү. Көлдө картошка келет эмеспи? Картошканы картошка эле деп алганбыз да биз. Столду үстөл деп элечи. Бадоот деп эле. Анан баягындай бадооттон суу ичип, анан жерди картошканы иштетейин деп жер сепкенде, таза жер болсо, дың жанагындай отоочо өсүп кетпеген таштагы жок жер болсо, жакшы болот да, аны өзүңүз эгип, бүт берген эгиңизди, эккен эгиңизди жакшынакай ораласыз. Анан бирөө беде себеп коюп, башка кылып ал жерди мурда кийин колдонуп, күч кубатын кетирип койсо, андан сиз мөмө өндүрө албай калышыңыз мүмкүн түшүм. Бул жерде ошону айтып атат. Жатыны таза болот дейт. Анткени сиздин уругуңуз ага түшкөн болот. Эмне үчүн шариятта эркек менен аял жашап жүрүп талак берсе 3 айыз күтсүн дейт. Чоң болуп жанагындай айыз көрө тургандан убак өтүп кетсе 3 ай деп айтылат. Күйөөсү болуп калса 4 ай 10 күн дейт. Кийинки турмушка чыкканда кийинкинин уругу таза 100%'ün өзүнүн мүлкүнө түшсүн деген сөз. Бирөөнүк аралашып калбасын жана урук ошончо мөөнөт жашап калат деген сөз ал. Ошон үчүн бойдок кыздар антаку архаман жатындары таза болот дейт. Анан үчүнчүсү арба бил ясир аз нерсеге да шүгүр топук канаат кылат деп атат. Эми муну көп комментарий суроо ойлобой коюңуз, өзүңүз түшүнүңүз бул нерсени. Аз нерсеге канаат кылат деп атат. А мурда көрүп калган салыштырып калышы мүмкүн деп атат. Э, түшүнүктүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мастафадал муъмину баъда тақваллахи хайран лаху мин заужатин салиха". Мусулман эркек дейт. Аллага такыбачылык кылгандан кийинки эле эң жакшы тапкан табылгасы бул жакшы аял болот дейт. Эң биринчи орунда такыбачылык болот экен адамдыкы. Такыбачылык үйлөнгөнгө чейин дагы болгон, үйлөнгөндөн кийин дагы керек да, туурабы? Ошол такыбачылыктан кийинки эле эң чоң табылга, шыбага бул ошол Кудай Тааладан корккон жар келинчек дейт. Ага жардам берип турат да. Баягы казак туугандардын жакшы сөзү бар, байеке деп. Биздин боордоштор ушундай деп айтат, күйөөсүн ушинтип эркелетет да байеке депчи. Байеке деп агасы, атасы, бирөөлөр айтат дадасы деп. Кантип айтса дагы намазга барып келиңиз атасы. Намаздын убагы келип калды. Балдарыңыздын көзүнчө телефон чукулап жатканыңыз жакшы эмес го дейм атасы. Мен сизге баягы апаңыздын ордуна чыгып алган жокмун акыл үйрөтүп. Кандай дейсиз деп улам эскертип турат. Бул жакшы эмеспи? Адам гапилетке кабылып калышы мүмкүн да. Кандай аял дейт көңүл буруңуз? Бейиштик аялдын сыпаты. Ин амараха атаатуу. Шариятта уруксат берилген нерсеге буйурса, аялы күйөөсүнө баш ийет дейт. Уруксат берилген нерседе. Анан кээ бир эркектер сен мага баш ийесинде уруксат бербеген нерседе мажбурлагандар бар да. Уруксат берилген нерседе. Буйурса аялы каршы чыкпайт дейт. Ва ин назара илейхи асарратуу дейт. Аялына караса, ошол караганына өкүнбөйт деп атат да. Кээ бирөөлөр аялынын көзүн ала качат да, кой көзүн көзүнө түшүп калып, кыжалат болуп калбайын депчи. Аялына караса, аялы күйөөсүнүн көзүн, каректерин сүйүнүчкө толтурат дейт. Көп маани бар мунун ичинде. Аял өзүнүн денесине каранып жүрүш керек. Анан ал караныш үчүн мен былтыр бул жерде мешитте айткам, эркек шарт бериш керек. Өз аялына кийим алып бербейт, көчөдө мыкты кийинген аялдарга карай берет. Өз сенин аялың андан да 10 эсе сулуу негизи. Сен болгону кийим алып бербейсиң, жасантпайсың. Алып бер аялың үй шартында дагы. А көп эркектер үчүн сен кандайсың? Өткөндө эле кийим алып бербедим, каякка келсиң? Жок. Көбүрөөк кийимдерди алып бериш керек. Үйдөн кийинип жүрүш керек сиздин көзүңүзгө. Үйдөн мыкты болуп жасанып кийинип жүрсө, үйдөн жакшы болсо сыртка муктаждык калбайт да тууган. Же өзү көңүл бурбаса аялына. Же байкшалы өзү бир акча таап, кирешеси жок сатып ала албаса. Анан болгон кийими халатын кийип жүрсө баягы. Турсунбек Кабатов айткандай, Гучинин китайский вариантын кийип алса дейт. Оригинал эмес.
Анан сырттагы жасанып жүргөн аялдар көз түшөт, ал өзү күнөө көрүшөт, сатып алып бербеген үчүн. Ва ин аксама алейхи абарратху, касам ичсе дейт, күйөөсү ант ичсе, аялы анттан куткарат дейт. Атасы сиз ант ичип койгонсуз, муну кылбайм деп, кылбаңыз шуну деп, кадимкидей антына чейин жардам беришет дейт. Ва ин габа анха, эгер күйөөсү жок болсо, жумуштары менен сыртка кетсе, насахат фи нафсиги ва малихи, өзүнө бекем турат, адал сактайт, күйөөсүн көзүнө чөп салбай. Анан күйөөсүнүн байлыгын аманат менен мамиле кылат дейт. Күйөөсүн байлыгына кыянат кылат. Бул 5-чи хадис. 6-чы хадис туугандар муну деп Ибн Мажар айткан. 6-чы хадис эми бойдокторго жага турган хадис го дейм бул. Өзгөчө махр маселеси. Махр калың маселеси. Инна азаман никахи баракатан айсаруху муънатан дейт. Имам Байхақи шул иманда айтып атат. Айшин өз рыят кылып атат. Эмне дейт? Аял кишинин эң чоң никедеги береке ошого көп ысырапкорчулук коротулбаса ошол никеде береке болот дейт. Эң чоң никенин берекеси ага ысырапкорчулук жумшалбаса, коротулбаса ошол берекелүү болот дейт. Эми күйөөсүнүн шарты болсун да эки тарапты карай алышпай турмуз. Кээ бир капчыгы калыңдар да рас болбодубу деши мүмкүн да. Мүмкүнчүлүгү жеткендер мүмкүнчүлүгүнө жараша бериш керек. Аял бул жерде биз мүмкүнчүлүгү чектелүү бойдокторду айтып атабыз. Мүмкүнчүлүгү чектелүү болсо, мындай той кыласың, мындай той кыласың, мындай той, мындай шарт, мындай шарт, мындай шарт деп отуруп, никени кыйындатып, никеден кийин эле Россияга мигрант болуп кетип калбаш керек ал. Же кредитке батып калбаш керек. Канчалык никеде ысырапкорчулукка жол берилбесе, ошол нике берекелүү. Берекелүү деген сөз эмне? Талак түшпөйт. Бекем сакталат нике. Үчүнчүсүн балдары боло турган балдар чыгат деген сөз. Чыныңыздар да туугандар. 7-чи хадис. Саласатун хаккун алаллаху аунухум. Үч түрлүү адамга Аллах Таала милдеттүү түрдө жардам берет дейт. Эми милдеттүү дегенде Аллахка бир нерсе милдет болуп калбайт, сөзсүз жардам берет деген маани. Аллахка акыйда боюнча эч бир нерсе милдет болбойт. Аллах баардыгын жаратуучу. Баш келип сатты. Аллах баардыгын жаратуучу. Үч түрлүү адамга Аллах жардам берет. Биринчиси кайсы? Кулчулук заманына барабыз азыр. Ал мукатабу аллази юриду лада. Илгери кулдарда мындай мүмкүнчүлүк болгон. Кожоюна келип, Асан Үсөн кожоюна келип айткан. Менин башымды канчага баалайсыз деген. Менин наркым канча деген. Мисалы айталы, 100 000 сом деди. Анда мага мөөнөт бериңиз, мен 2 айдын ичинде 100 000 сомду сизге алып келип берсем, менин башым азатпы, бошпу? Бош дейт. Ошо келишим түзгөн кулдап коёт. 2 айда кайдан адал жол менен таап, кайдан тапса да, адал жолун таап 100 000 сом алып келпесе, бул эркин бош болот муну. Эч ким кол кала албайт эме. Ошол кулчулук заманында кожоюну менен келишим түзүп азат болом, эркин болом деген адамга Кудай жардам берет деп атат. Демек исламда корчулукка жол жок да, көрдүңүзбү? Экинчиси ваннакиу аллази юриду аль-афаф үйлөнүп арамдан сактанам деген бойдок жигитке Аллах өзү жардам берет дейт. Үйлөнөм деген жигитке Кудай өзү жардам. Үчүнчүсү вал мужахид фи сабил Аллах жолунда мужахид адамга, мекенин коргогон адамга деген сөз. Динин мекенин коргогон адамга Аллах Таала өзү жардам берет деген сөз. Имам Тирмизи, Имам Наса, Ибн Мажар айткан. 8-чи хадис. Ва кала саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Я машара шабаб" дейт. Мешиттен чыгып келаткан ошо сиз сыяктуу жоон топ жаштар турганда, жаштар кайрылып айткан: "О, жоон топ жаштар жамааты" деген. Силердин кимиңер үйлөнүүгө каражат тапса, колунда каражат, биягында акыл, жүрөгүндө иманы бекем болуп, үй бүлөгө даяр болсо, көрдүңүзбү? Каражат эле эмес, каражат менен, акыл менен, жүрөк менен даяр болуш керек үйлөнүүгө. Үчөө менен тең. Өткөндө тамаша салып айтпадык беле. Кичинекей баш иштеп калса эле болду деген сөз эмес ал жерде. Чоң башты иштетиш керек. Ким ошол үйлөнүүгө даяр болуп калса, фалията завач ал үйлөнсүн дейт. Эмне үчүн? Анткени үйлөнүү агатул илбасар көзүн арамдан сактайт. Кадимкидей көз мурда ач болуп жүрсө, үйлөнгөндөн көз ток тартып калат. Ток болуп калат деген сөз. Ач көздү карай берет да баардыгын. А ток болгондон ал карабай деле калат. Ва ахсан лил фарч уяттуу мүчөсүн сактайт дейт. Ва ман лам ястады ким үйлөнө албаса, каражаты жок болсо, же каражаты болуп акыл эсинен даяр элек болсо, даяр боло элек. Мисалы үйлөнүп талак берип кое турган болсо, же иман алсыз болсо, үйлөнүп аялын мындай бузук иштерди кылып аткан болсо. Өткөндө жердин атын айтып эле коеюн региондун. Эли мен сапарга барганда көпчүлүк аял зат айтты. Эркектерге эскертип коюңуз, бул улуу сөздү уят жок. Анткени көбүрө уялып билбеген менен бул шарият арам болот. Арка жактан кошулбасын ошону эскертип коюңузчу деди. Бул арам болот туугандар. Арам болот, ал жаныбар тагандай ишке барбайт туугандар. Куран Каримде Аллах Таала айтат: "Фату харсакум анна шитум". Эгин келе турган, карасаңыз, Куран бизге адеп үйрөтүп атат. Эгин келе турган жерден гана жакындык кылгыла дейт. Эгин боло турган жерден. Мындайча айтканда бала келе турган жерден эле деген сөз. Этият болуш керек туугандар. Акылы даяр болгону менен
акчасы бар болгон, жүрөгүндө ошондой такваачылык жок болуп, жаман нерселерди көрүп алып бул батыштыгын. Анан кел аялын арка жагынан кошуламса, ал адам үйлөнбөй туруш керек. Качан ошол оюнан кайтат, качан такваачылыгын бекемдеп иманын күчөтөт, анан барып үйлөнүш керек ал адам. Анан барып үйлөнүш керек. Бул ушуну айтып атат. Бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ким ошондой үйлөнүк үч жагынан жетилбесе, акыл, жүрөк мүмкүнчүлүк жагынан жетилбесе, орозо тутсун. Орозо бул дүйнөдө калканыч, шахваттын азайтып турат дене кумарын. Илебесин козгозбой. Акыретте тозоктон калганыш болот. 9-чу хадис. Бул хадис имам Муслим жеткирет. Ад-дунья куллуха матаун дейт. Дүйнөнүн баардыгы убактылуу аманат дейт. Биздикилер ушуну кыргызча которгондо ушул хадисти туура эмес которуп коюптур көпчүлүк китептерде. Мата деген түзмө түз которгондо буюм деген сөз. Эгер муну түз которсо, о-о, феминисттердин, исламдын душмандарын чырагына май тамызган болот. Эмне деп? Аял киши дүйнөнүн баардыгы буюм деп айтса. Бизди буюмга теңеп атат дейт да аял заты. Убактылуу аманат деп которулат бул жерде. Буюмдун төркүнү эмне? Буюм убактылуу аманат бул. Бирөөнүн буюму сыяктуу. Дүйнөнүн баардыгы бул убактылуу аманат дейт. Дүйнөнүн өзү убактылуу аманат да бизге. Ва хайру мата ад-дунья ошо дүйнөдөгү эң чоң берекелүү аманат бул Кудайдан корккон аял дейт. Кудайдан корккон аял. 10-чу хадис. Ва кала саллаллаху алейхи ва саллям тункахул мараат ли арбаан. Аял киши 4 нерсеге үйлөнөт дейт. 4 нерсеге аял кишини алышат. Биринчиси байлык үчүн, байлык үчүн. Азыр альфонстор көбөйдү да туугандар, альфонс. Альфонс деген эмне билесизби? Күйөөсүн, күйөөсү кичик күйөө болуп калды. Мындайча айтканда аял тийбейт, күйөө эркек тийип калган заманда азыр. Аялды спонсор кылып алат, каржы кылып. Тийип алган. Ошондойлор көбөйдү да, аялга тийип алгандай болбойт туугандар. Жигиттик намыс болбой калат, э? Аял бай болуп калса да эркектин өзүнүн оокаты болуш керек, эркектин өзүнүн турмушу болуш керек. Байлык үчүн алышат аялды. Лихаза ата теги, ата теги чоңдор. Кадыр бартуу адамдар ошон үчүн алышат. Үчүнчүсү байлык үчүн, сулуулук үчүн, төртүнчүсү дини үчүн алат дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Фатфар бизат дин, диндарын танда, тарибатияда колуң берекеге талат" дейт. Бирок буга бир аз түшүндүрмө керек. Азыр биздин бойдоктор макул макул калса таксыр хадисти угайын деп атат, бирок сулуулук маселесинде макул болбой жатат да көпчүлүгүчү. Төртөө бир болсо нур үстүнө нур деген сөз. Үчөө бир болсо диндин дин болуп туруп сулуулугу да башкасы болсо мейли. Бирок баардыгы болуп туруп дин болбосо андай этиятта деген сөз. Ошондо сиз бойдоктор эмнени карашыңыз керек? Биринчи классты караш керек да. Эң супер эмени жогоркуну караш керек. Сулуулугу дагы болуш, дини болуш керек, анан сулуулугу болуш керек. Туурабы? Экөө тең болсо иншалла жакшы. Анан башкасы болуп дини болбой атса жок, анда динин тандаш керек, Кудай таалам берет. Эми биздин кыздар сулуулуу эле, ал сулуулугу бар, диндардыгын караш керек. Туугандар, ушул 10-чу хадистен токтотобуз. А калган 30 хадистичи? Калган 30 хадисти иншалла Борбордук мечиттен окуйбуз, Гоголя Московскийден. Продолжение так что следует да туугандар. Улансын ошол жактан күтөбүз. Кыртып дароо айтып койсом даяр болбой каласың. Онуну 10 хадисти сиңирип, кайталап угуп, чайнап, түшүнүп даяр болуп туруш керек, туурабы? Онондон болгону жакшы болот туган. Берекелүү хадистер бекен. Кудайым буюрса жакшы кабар бар. Кийинки жылкыга кийинки жылкыга деп турал, же могу бир 4-5 айдын ичинде бул хадистерди түшүндүрмөсү менен дагы бир 40 хадис кылып жазып чыгарабыз. Түшүндүрмөсү менен кенен. Керектүү 40 хадис чыкты го. Ал жалпы болду. Бул үйлөнүү нике туурасында 40 хадис жазып чыгарабыз буюрса.